Мен риэлтор катары бул беш түрлүү квартираны жарым акчасына берсе дагы алмак эмесмин. Көптөр Москвадан үй алгысы келет, бирок буну билбесең, акчаңды асманга учурасың. Бир апартаментти алмак эмесмин. Көрүнүшү жакшы, бирок прописка жок, сатылышы кыйын. Эки, биринчи кабаттан, жолдун боюнан. Үн чаң, терезенин алдында машиналар. Арендага берсең дагы эч ким албайт. Үч, хрущевка, лифт жок, эски үйлөр. Баасы арзан, дубалдары жаракка кеткен, сантехника эски. Кийин сатуу азап болот. Көп таракандын постоянный пропискасы бар. Төрт, метро курулбай турган, перспективасы жок район. Машина көп, жашоого ыңгайсыз, баасы өспөйт. Беш, документтери чатак квартира. Наследство, доля, дарственный. Бир эле ката үчүн квартирадан айрылып калышыңыз мүмкүн. Квартираны арзан эмес, туура тандап ал. Дешево деп эле алып алба. Эмки роликтерде кандай үйлөрдү алмакмын, ошол жөнүндө айтып берем.